Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн сатууда, туугандар, ушул көк кашка тай бар. Көрүп турганыңардай, узун тай, туугандар, эки буту аркан как, узун кашка. Тай азыр арыгыраак, туугандар. Моюнун узундуктары көрүп атасыңар, сорулары азыр сандарында арыктыктан эт жок экен да, туугандар. Негизи мына моюндары узун, туяктары дагы жакшы экен, таза кара туяктан, арканкы эки буту ак. Тайдын кабак башы узун кашка кашка, туугандар. Мына көкүрөктүн кеңдиктерин көрсөңөр болот, буттарында шишиктери жок, төрт базыгы тең таза. Тай талаада жүрө берип, туугандар, арык экен да. Тайдын баасы, туугандар, 85 000 экен. Моюн узундуктары арык экен, тай өтө эле. Мына кабыргалары катыралып тизилип туруп, мына жакшы кароо керек экен, багып коюш керек жаныбарды. А так негизи буттун узундуктары, белдин узундуктары.